Самат Шабанов Бишкекте эл ташыйт. Мындан 3 ай мурда мекенине кезектеги эмгек өргүсүнө келген. Москвада электр компаниясында иштечү. Эми учактын билеттери кымбаттаганынан кете албай жүрөт. Иштеген 4 жылдан бери Россияда иштеп атам мына. Буюрса жылда күзүндө отпускага келчү элем 1 ай. Быйыл сентябрда отпускага келип, тилекке каршы кайра жол жабык, билет кымбат болуп кете албай жүрөм. Пандемия башталгандан бери Саматка окшогондагы 70 миңдей атуул Кыргызстанга кайтып келген. Алардын арасында эмгек мигранттары, командировкада жүргөндөр, студенттер да бар. Кыргызстан 2015 жылы Евразия экономикалык биримдигине кошулгандан кийин Россияда жүргөн мекендештерибиздин бир катар маселелери чечиле баштады. Мисалы 5 жылдын ичинде патентке акы төлөнбөгөндүктөн 250 миллиардтай рубль кыргыз мигранттарынын чөнтөгүндө калган. Кыргызстандыктар коңшу өлкөнүн жарандарына салыштырмалуу жумушка уруксат кагаздарын албастан түз эле катталышат. Алдыда ИАЭП өлкөлөрүнүн жарандарына өзгөчө макам берүү каралууда. Ага ылайык 5 өлкөнүн жашоочуларына бирдей шарт түзүлөт. Анын ичинде медициналык кызмат көрсөтүү жана пенсиялык камсыздандыруу бар. Бул өзгөчө статус, бул 5 өлкөнүн жарандары бир статуска ээ болушат. Бир статуста алар ошол ар бир 5 өлкөнүн алкагында барып, бирдей иштеп, бирдей медициналык кызмат көрүп, бирдей пенсиялык обеспечение болуп, ошол бүт кандай гана немелер болсо, бүт бардыгы тең жакшы бир форматта өтө тургандай болот. Бул дагы да болсо Кыргызстандын жарандарына аябай жеңилдиктерди берет. Миграция кызматынын маалыматына ылайык, жылына 300-400 жарандын сөөгү мекенине кайтарылат. Ага 50 миң сом кенемте каралган. Бул каражатты көбөйтүү каралууда. Анын бири камсыздандыруу полиси. Чет элге чыгып бараткан ар бир кыргызстандык жаран чыгарынасында страховой полис алууга мажбур болот. Страховой полистин баасы өтө деле жогору эмес, бул 200 же 300 сомдун тегерегинде болот. Страховой полисти алган киши чет жакта жүрүп каза тапса, Кыргызстанда аны туугандары 1 миллионго жакын сом страховой компенсация деп коет, ошончо акчаны алганга мүмкүнчүлүгү болот. Ошону алып сөөктү да бул жакка кайра жеткизип, бул жакта баягы сөөктү жерге берүү маселеси бүт немелери боюнча иштерин аткарганга мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Эмгек мигранттарынын укугун кеңейтүүнү көздөгөн дагы бир система бул мекен карт документи. Ага ылайык башка өлкөнүн жарандыгын алып, кийин мекенине кайткан кыргызстандыкка берилүүчү жеңилдиктердин топтому. Кыргызстанга чегарадан кирип келгенде, эгерде бул Кыргызстан менен виза колдонулуучу мамлекет болсо, визовый режим болгон учурда, ошол мамлекеттердин жараны болсо, виза албастан Кыргызстандын чегарасынан кире алат Кыргызстанга жана Кыргызстандан чыгып кете алат. Ошол эле учурда Кыргызстандын кээ бир иштеринде, мисалы үчүн ошондо мамлекеттик жана муниципалдык иштеринде иштей албайт, калган бардык иштерде бизден ошол мамлекеттик миграция кызматынан уруксат кагазын албастан иш жүргүзө бере алат. Эске салсак, чет өлкөлөргө чыгып кеткен 1 миллиондой кыргызстандык бар. Анын 750 миңи Россияда, калганы АКШ, Европа жана жакынкы чыгыш өлкөлөрүндө. Мерим Эшимбекова, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.